Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Идишиңердин үстүн жапкыла, бош идиштин үстүн болсо да жапкыла. فإن في السنة ليلة ينزل فيها وباء». Пайгамбардын хадисин карагыла. Анткени бир жылда бир эле түн бар. Бир жылда эмне бар экен? Бир эле түн бар экен. ينزل فيها وباء. Ушул түнү Аллахтын алдынан ваба, чума, холера, адамдарды кыйнай бере турган, тез жуга турган ич өткөк оорусу түшөт деп атат. Түшөт, асмандан түшөт, анын вирусу түшөт. Качан? لا يمر بإناء ليس عليه غطاء أو سقاء ليس عليه وكاء إلا نزل فيه من ذلك الوباء. Алланын алдынан түшкөн ошол вирус үстү жабылбаган идиштер, эшиги жабылбаган үйлөр, оозу буулбаган чаначтар, көмкөрүлбөгөн казандар, ачык калган тамак аштар болсо, баарына бирден вирус түшөт.